Биздин коомчулукту негизги кызыктырган маселе бул финансылык жана өндүрүштүк көрсөткүчтөр болуп жатат. Айтсаңыз, өткөн жылы канча киреше таптыңыздар? Рахмат сурооңузга. Келиңиздер анда кыскача маалымат берейин. Кумторголд компаниянын 2023 жылы өндүрүштүк ишмердүүлүгүнөн келип түшкөн жалпы кирешебиз пландалган $734 миллион ордуна $849 миллион болду. Ал эми ишкананын таза кирешеси пландалган $194 миллион ордуна $302,4 миллион болду. Мындан сырткары мамлекеттик республикалык бюджетке салыктар жана башка төлөмдөр иретинде 17 миллиард 241 миллион сом которулган. Фонддор боюнча айта кетсек, Ысык-Көл областынын өнүктүрүү фондусуна $8 миллион ашык, Нарын областынын Теңир Тоо өнүктүрүү фондусуна $5 миллион 33 миң которулду. Андан тышкары аймактарды өнүктүрүү боюнча өнөктөштүк фондуна $1 миллион 597 миң которулган. Жана жаратылышты өнүктүрүү фондуна $1 миллион 542 миң которулду. Ошентип 2023 жылы 13 тонна 577 килограмм алтын реализация болуп, мамлекеттик бюджетке дивиденд катары $140 миллион 2022 жылдыкы которулган.